Fiyatın özünde 3000 de asortiment. 3000 de asortiment var. Barakeldi, azamat, atamı kendi gönderiştirişler, cıldırı batat. Oho! Anan ekranlarda cazalar. Export boyunca hazırkı uçurda Rusya menen, Kazakistan menen, an Özbekistan menen export kılavuz. Ekonomika önü koyat, öndürüş yolu koyulu atat, abdan cakşı da. Assalamu alaikum. Amansızlar be. Hurmattu Tezkavar kanalının körücüler. Salamatsızlar be. Kutmandu okunuğunuzdur menen. Buna biz hazır Çüy Cergesindeyiz. Bu kaçayın Tezkavar kanalının bir kança çıkarılışlarında Kırgızistan'daki Atamekendi gönderiştün biri ösü bolgun Stroydom kampanyasının İskender Santeknika karacatları turalı kenen malumatlardı birdigile. Zavotunan dağı uşu İskender Santeknika karacatları kanday jasalıp çıkarılıp jatkandarın körsötkömüz. Andan sırtkarı Tatan Soda Borborunun janındağı, Elit Stroy bazarındağı, satu marketlerindağı bir kança yeret körsöttük. Yemi olsa Sokuluk rayonuna karıştığı Safkoz Frunze aylında caygaşkan Stroy Dom'dun buna çoğun kampasına geldik. Jalan Santeknika karacatları dalışul kampada. Buna görüp dostlar mı? Ötü çoğun naves kampa jasalgan büt barı sistema işlep jatatken. Stroydom kampanyasının uşul kampa bölümünün jetekçisi bulacakta ağağız var. Arsen Mırza hazır büt barın görsötüp berisin. Eğer gelişim tüzüp alıskı rayondordon, regiondordon, başka şaharlardan, je başka mamleketlerden kele turgan kardarlar bolso İskender Santeknikaların, jana başka privaznoy kelgen Santeknika karajatların dal ushul jerden kelip jüktöp ketse bolot. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Arsen Mirza, işler jakşı mı? Jakşı, jakşı. Densoluk jakşı mı? Jakşı. Azamatsız. Kana bizim görüşçüler menen salamdaşıp alıңыз. Саламатсыздарбы? Bu. Мен атым Кулукеев Арсен Нурланбекович. Стройдом компаниясынын директору болом. Локально ушул жерде турабыз, офисте ошол жакта. Абдан жакшы. Бул жер негизи аябай чоң экен. Çok neyin? 6000 metre kvadrattan. 6000 metre kvadrat. Biz buna üstünün dağı tartıp, körsötüp jatabız. Ne güzel, Stroydom kampanyası bu köp yıldan beri iştep kelejatkan kampanya. Tarıkına biraz belgelep aytıp ötkeseniz, tarıkı turalı. Stroydom kampanyası bu Kırgızstan rınıkta köp yıl boldu. Точно айта албайм, бирок биздин компания Stroydom алгачкы жана эң чоң поставщиктердин бири болуп саналат. Кыргызстандачы. Биздин компания именно ошол санузелге тиешелүү, сантехника, ошо ванны комната тиешелүү товарлардын ошо эң алгачкы эң чоң поставщиктери болуп саналабыз. Ошол гана тармакта иштейбиз, импорт жана экспорт менен алектенебиз. Импорт жана экспорт менен. Импорт боюнча биз көп мамлекеттер менен иштешебиз. Алардын биз официальный представители болобуз, дилдери болобуз. Алар кайсылар? Бул Россия, эң чоң 80% товарын бары Россия, российский. Андан кийин Казакстан, Өзбекстан, Иран, Индия, Түркменистан жана Турция мамлекеттери менен иштешебиз да, официальный дилдери болобуз. Импорт боюнча, экспорт боюнча азыркы учурда Россия менен, Казакстан менен, анан Өзбекстан менен экспорт кылабыз. Сиз айткандай биздин производствобуз бар, ошол производстволор экспорт менен да алектенебиз. Өтө чоң, абдан жакшы. Бул жерде чоң жамаат иштейт, туугандар. Жайгашкан жерин дак так дан айтып коёлу, ошо Бишкектеги Унаа базарга жакын жерде Совхоз Фрунзе айылында аскердик бөлүк бар. Аскердик бөлүккө жакын жерде жайгашыптыр, э? Ооба, туура. Жолго жакын экен, чоң унаалар менен фуралар менен дагы дал ушул жерге келе берсе болот экен. Анда уруксат берсеңиз ушу кампага кирип, канчалык деңгээлде силер менен иштеше турган, импорт, экспорт менен иштеше турган кардарларга канчалык деңгээлде товар бар экендигин биз жеринен көрсөтүп коелу деп атабыз. Мындай унаалар менен келип, жүктөп кете берет экен да? Бул биздин производстводон ушул складка келип алып келебиз. Сакталуучу жер ушул жер. Производствода кандай десем, сакталуучу жер азыраак. Ошон үчүн аяктан биз бияка ташып келебиз складка. Ташып келесиз. Бул Искендер жанагы эмиректер, э? Ооба. Раковинанын үстүнө коюла турган эмирек. Муну биз заводдон тартып өткөндө көрсөткөнбүз. Жана крашни, анан наклейка чапталып жасалган эки варианттагы ушу эмеректер экен, э? Ооба, ооба. Бүт баары упаковка болуп, ушундай коробкага салынып, анан бул жака келет экен да, э? Туура, туура. Ал жерде айткан өткөндө, ал жерде Адилет Мырза
Заводту көрсөтүп атканда күнүнө ушундай машинадан ал жактан даяр болгон товар 3-4 машина складка чыгат деп атканда. Ооба. Мына келип атат турбай? Ошонун бирөөсү ушул экен да. Бирөөсү ушул, азыр калгандар жолдо келе атат. Булар эмнелер? Булар ошол биздин чыгарган мебелдердин бир түрү, бул айнектер. Күзгүлөр, э? Күзгүлөр, эң. Күзгүлөр, мына сүрөттө турат го, э? Мебель күзгү деп койсок болот. Ооба, биздики ассортиментте тумбалар умывальниктин астына коюла турган. Пеналдар бар, узун шкаф деп коет, азыр современный. Анан күзгүлөр бар. Мебельный күзгүлөр. Мебельный күзгүлөр. Ошо 3 тармакта шешебиз. 3 тармакта. Жакшы. Андан тышкары сиз көргөндөй эме бар. Умывальникта чыгарып атабыз, керамика. Керамика, раковиналар, э? Раковиналар. Раковиналар. Ого. Анан экрандарда жазылат. Көп кой, э? Бул азыр складтын башы. Мыналар эмне? Булар дагы бар, тумба. Булар эмнелер экен, тумбалары. Тумбалары. Умывальниктердин алдына коюла турган эмелектер. Абдан көп экен, э? Бул жакта бүт моделине жараша аябай мындай порядочный тизип коюпсуздар да. Бул жерде эми жанагындай көтөрүп чүктөй турган эмне эле? Поддону менен. Каралар бар, э? Бензин мотор кара, анан ручной рохлалар бар. Ошолор менен иштешебиз. Караларда жүктөп ары бери ташып турат дейм. Ооба, экинчи ташты. Азыр ар жака барсак экинчи ташка кыйыныраак да. Ошон үчүн кара менен чыгарып, түшүрүп, бир поддон эле бир 300 килограммга чейин барат да. Ал нерсени адам көтөрө албайт. Ошон үчүн кара техника керек да. Техникалык каражаттар да бар. Бардык ошол современный, кандай десем, талапка жооп бере турган техник оборудованиялар менен камсыздадык. Камсыздалган. Аябай, мына тумбаларды өзүңөр жасаган тумбалардын аябай ассортименти, анан количествосу көп жийилип тур, э? Канча керек болсо бар экен да мынал жерде. Караңыздар, э, туугандар. Мына жийилип турат, бүт моделине жараша ар жерге мындайча айтканда иреттүү тизип коюптур. Мыналар раковиналар экен, булар раковиналар. Булар привознойбу? Привозной. Өзүңөр жасаганбы? Жок, булар привозной. Привозной, э? Эми бул Стройдом компаниясы негизи бул тармакта иштеген Кыргызстандагы эң чоң компаниялардын бири. Негизинен ошо Кыргызстанга көбүнчө силер таркатасыңар. Ооба, Кыргызстандан. Азыр эми ошол бир орундо турбайбыз, өнүгүп атабыз, СНГ-га да чыгып атабыз. Мен жана айткандай, Россия, Казакстан, Өзбекстан менен да иштеп, алар ал жака да экспорт кыла баштадык. Абдан жакшы. Мына тизилип турат. Ооба. Тазалыкты, порядокту, дисциплинаны сактаганга аракет кылабыз. Абдан жакшы, баракелди, Азамат, атамекендик өндүрүштү ушулар жылдырып атат. Анан эми бул тармакта көп жылдан бери иштеп, сырттан мисалы бул жагы Кытай, ар жагы Россия, Түркия, жалаң сантехника каражаттарын ар жактан алып келип, Кыргызстан боюнча таркатып иштеген компания катары, анан бара-бара булар өздөрү өндүрүштү жолго койду. Мына кечеги чыгарылышта, өткөнкү чыгарылышта көрдүңүздөр, ушу өздөрү раковинаны куюп атат, өздөрү ваннаны куюп атат. Өздөрү жана күзгүлөрдү жасап чыгарып атат, тумбаларды өздөрү чыгарып атат, панелдерди өздөрү жасап атат. Мунун эмнеси жаман? Баары жакшы. Экономика өнүгүп атат, өндүрүш чоң коюлуп атат, абдан жакшы да. Булар эмнелер? Булар дагы привознойлор, Кытайдан, булар Кытайдан келген. Бул орусча айтканда накладной умывальник деп коет, мебелдин үстүнө кое турган умывальник. Башка бир түрү. Башка бир түрү. Бир нерсени белгилегим кетет, биздин Стройдом компаниясынын ошо бир өзгөчөлүгү, ассортимент аябай чоң бизде. 3000 наименование бар. Ушул складта элечи. Складтын өзүндө 3000 ассортимент. 3000 ассортимент бар. Товарлардын бар түрлөрү аябай көп. Зеркалдардын түрлөрү көп. Жүктөп жөнөп турго, э? Бул секен. Бул заявкага жараша алып барып жүктөп бере берет дейм, э? Ооба, ооба, бизге заказ келип түшөт. Заказдар формирование болот, варатылганда анан жөнөтүлөт. Ал жакта эмнелер бар? Бул жерде дагы раковина. Раковина. Жаңы эле көрсөткөндөй, бул Кытайдан келген привознойлор. Бияктагылар российскийлер. Бул Россия, бул Турция. Бияк Россия. Ошентип территория менен бөлүнгөн да. Бөлүнүп. Ар бир мамлекеттин бөлүнүп порядок менен. Мындай кампа өзү мындай айланып салыныптыр да. Өзү жалпы канча дарбаза бар? Канча дарбазадан кирет? 7 дарбаза бар. 7 дарбазадан кирет. Булар эмнелер? Раковина экен да булдар. Булар раковиналар. Ушул привозной раковиналар келет Россиядан. Биз алардын алдына мебель жасайбыз да. Ушулардын астына мебелди өзүңөр жасайсыңар. Мына ошол дизайн ойлоп таап, модель чыгарып. Ооба, туура. Анан бара-бара раковинаны да өзүн чыгарганга аракет кылып атабыз. Уже баштадык. Санта Люкс.
Санита Люкс. Бул белгилүү заводдордун бири, Санита Люкс. Самара шаарынан чыгат. Жакшы. Мында түрү көп, размерлери менен, моделдери менен бөлүнөт. Ар бирөөнүн алдына мебель жасап чыгарабыз. Мебель жасап чыгарат. А бул жакта мына Сантери экен, а? Бул Сантери завод, бул Баратинский заводу. Эми сырттан келген раковинанын астындагы тумбасын, крашыны анан берки наклейка чапталып, а, атайынды. Эки вариантта тумбаларын бүт мындай современный хай-тек жакшы дизайнда жасап өздөрү атамекендик өндүрүш катары мындайча айтканда Кыргызстандан чыгарып атат да. Кыргызстандан чыгарып атат. А коңшу Казакстанга да кетип атат экен, а? Россия, Өзбекстан. Россия, Өзбекстан. Абдан жакшы. Абдан жакшы. Колдошубуз керек. Мына жумуш жүрүп атат. Кудайга шүгүр дешибиз керек. Азамат, баракелде. Бул жактарда да көп экен, а? Бул бир жак бөлүгү экен, э? Бир жак бөлүгү, э. Бул жак экинчи бөлүгү. Жакта эмнелер бар? Жалпы эки застат, эки кадашик помощник иштейт. Бияк бир застат, бияк экинчи застат башталды. Экинчи застат. Бияк сиз жаңы эле биз кыдырган жак жалаң производство, мебель, өзүбүз чыгарган мебель. Анан алардын үстүнө кеткен умывальниктер биякта. А биякта привозной сан керамика дейт. Анан водонагреватель деп коет, суу ысыткычыбыз. Аристондор. Аристондор. Анан сан керамика, унитаз, умывальник. Бардыгы бар дейт. Бардыгы бар. Биякта да жыйынтыратына. Көп экен абдан. Сантек дейт мына ал. Сантек, ооба. Бул да бир булар жанагы унитаздар экен, а булар, а? Ооба, ооба. Булар унитаз окшойт, э? Биздин бренд үстө чыккан мына унитаздар, Витой унитаздар. Мына унитаздар. Бул баягы инсталляция болуп турган эме? Жок. Жерден көтөрүлүп тура турган унитаздардан беже? Жок, жок. Подвесной депти. Жок, булар жерде турат. Жерде турат. Болгону айырмачылыгы бачогу бул цельный, бир болот да. Мына Искендер бренди. А бул жактарда да турат мына. Көрүп турасыздар. Искендер бренди менен келип атат. Жана айтып өткөндөй, складта кичине аздык кылып атат, анан ошон үчүн складта ротация жүргүзүп атабыз. Полкаларды жылдырып, көбүрөөк ошол пространствону эффективно колдонуу үчүн жылдырып атабыз да. Анткени батпай калып атат кээде. Ооба, азыр көп товар күтүп атабыз, ошого даярданып атабыз. А, могул жерге товар келет. Товар келет. Андан тышкары да контейнер койдук. Жакшы экен, удобный. Ошол батпагандыктан ошоактан дагы бир кандай десем 6000 метр квадраттан ашыгыраак плюс дагы контейнер дагы коюлду да. Сыртка, э? Сыртка. А жакшы, ошол жерде чактыдай коюлду дагы. Дагы буюрса планда бар, коебуз. Биякта көргөндөй мына суу сыткычтардын баары экинчи ташта болот. Эмнеге дегенде булар габаритный болот, анан жеңилирээк болот. Жеңилирээк. Сан керамика бул кооптуу, түшүп кетсе сынат. Ошон үчүн муну жерге коебуз. Жерге коюп жатат. Суу сыткычтары өйдөгү. Ошон үчүн мына сиз көргөнүңүздөй кара менен иш алып барып атышат. Эки ташта чыгарып. Нары бери кылып атат го, э? Мына жакта да бир нерселер тизилип турат. Көп нерсе бар экен. Унитаздардын бачоктору. Унитаз бачоктору. Тегилер чашаген деп коет. А, чашаген. Даратканага. Да, ооба, даратканага. Жерге коюла турган. Жана мусулманский чашагендер туугандар. Ооба, туура. Жакшы. Уже иретте үстүнө экинчи кабаттарга жыйып атсыңар да, э? Ооба, ооба. Жакшы. Поддондор да аябай көп экен, эми көп. Поддондор азыр полкалардын баары коюлуп, табарлардын баары келгенде булар азаят. Анткени полкалардын алдын ар бирөөнө поддонго коебуз, жерге койбойбуз да. Жерге коюп. Поддондун үстүнө коюп. Анткени баягы транспортировка жеңил да, поддондо сүйрөп чыгарсы. Бул жакта дагы нерселерди жүктөп коюп атат экен, а? Бул белгилүү суу сыткычтар Термекс. Термекстики. Булар 100 жылдан ашкан тарыхтары бар заводдор. Булардын да биз диллери болуп саналабыз. Диллери. Расмий диллери. А бул жакта? Бул жерде Осковская керамика заводу. Россияда жалпы түрүндө бир 6-7 завод менен иштешебиз. Алардын бири бул Осковская керамика. Шаар, Старый Оскол деген шаардан келет. Өтө жакшы сапаттуу модели, ассортименти чоң завод да. Ар бир полкаларга өзүнчө заводдор менен. Осковская керамика өзүнчө полка бөлүп, баягы ирети менен. Ирети менен. Порядок менен келтирген аракет кылабыз. Бардык нерсе иреттелсе, система ошого жараша иштейт да? Туура.
azamatçıları. Teknikalık jabdular da jakşıken. Karalar var eken. Jumuşçularga da jakşı şart düzülüptür. Anan jarık eken mına. Büt astı üstü aylanası bardığı tosuluptur. Uzakta da neler var? Bunlar da şu su ısıtkıçları gene. Bunlar su ısıtkıçları. Su ısıtkıçlardan biz şu göğünçe Rusya meşeşeyiz, anan Özbekistan'dan da gelir su ısıtkıçlar. San keramika айтқандай, Özbekistan менен да иштешебиз. Аларда 2-3 завод бар. Аяктан да алып келебиз. Арзаныраак түшөт. Ошон үчүн Özbekistan менен иштешебиз. Абдан жакшы. Өтө сонун. Биз дайым колдойбуз атамекенди көндүрүштү. Кайра-кайра какшап, кулагыңыздарга салып, жүрөгүңүздөргө туйдуруп Atam kendi gönderişti. Mındaysa etkanda kayra kayra tanıştırıp gösteriyoruz da. Bu kaçayın zavotun tarttık, başka magazinleri tarttık. Yemi bunlar region durduğu dağı şu san teknikten satkan magazinlerini tartıp gösteriyoruz. Ondan sırtkarı Batkın Bazar'da da var iken ha? Ooo 3, hazır uçurda 3 magazinimiz var. Oşa Tatan'da, Batkın Bazar'da, Elistroy Bazar'ında. Elistroy Bazar'ında. Abdan cahşı. Негизи силерден товар алыш үчүн, товар алыш үчүн келишим түзүүгө ушул складка келиш керекпи же башка дарекке барыш керекпи? Ушунча товарды алыш үчүн эми албетте келебиз, серьёзный компаниясыңар биз келишим түзөбүз. Мынал нерседен мисалы суу сыткычтан 10 даана, беркиден 20 даана, раковинадан 30 даана деп бир фура менен жүктөп кете тургандар келишимди кайсы жерге келип түзөбүз? Çoğun abiyomda işleşkenge dayarımız. Eğer gelişim çöp işleşeviz desek, murun bir hafta olacak, komersik adyal. Hazır Tatan'da, Tatan'da ofisimiz var, oşol yerde komersik adyal, oşol yerden dogor tüsüp, oşol yerden gelişimge kol koyup, bir hafta olsa biz cüktöp ereviz. Cüktöp eresin. Negizi biz eşiyüz açık, bardığım en kızmattaşkanga. Азыр Кыргызстан боюнча бүт региондорго таркатабыз. Кайсыл бир жерде региондордо жиллерлерибиз бар, клиенттерибиз бар. Кээ жерлерде жок болушу мүмкүн. Ошо перспектива чоң да азыр. Азыр эми башталып атат. Перспективасы өтө чоң. Мисалы региондордон Нарын, Көл, Талас, Юк региондон иштешкенге азыр чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Аларга бардык шарттар түзүлгөн. Бизде коммерция бөлүмү, финансы бөлүмү, маркетинг бөлүмү, логистика бөлүмү, закуп бөлүмү бардыгы иштешип атат. Ооба. Кызматташканга ар дайым даярбыз. Любой объёмдо жана бизде доставка шаар Бишкек шаарында Чүй облусунда кылабыз. Бияктан алганда Сокулук, Беловский, Каравалтага чейин, бияка алганда да Токмокко чейин жеткизип берүү өз үстүн машинелерибиз бар. Жакшы. Мына ушул жерде мен коңшу мамлекеттеги биздин туугандарга дагы кайрылып кетем. Урматтуу казакстандык боордоштор, өзбекстандык туугандар, мына ушул Стройдом компаниясы менен сиздер кызматташсаңыздар болот. Кыргызстанда өндүрүлүп жаткан сантехника каражаттарын өзүңүздөрдүн өлкөңүздөрдө өз мекендештериңиздерге алып барып сатсаңыздар болот. Буга чейинки чыгарылыштарды көрүп, заводдон кандай сапатта чыгарылып жатканын дагы көрсөңүздөр болот. İşleşüge çakırabız. Ekranda telefon numaralar yazılıp durat. WhatsApp arkulu, je tüs çalıu arkulu baylanışıp kayırlasızlar. Anan kelip, bular menen kelişim tüzüp, rasmi işleşüge ötösüzdör buyursa. Kazakstandıktarga dağı, Özbekistandıktarga dağı, jana başka komşu mamlekettegilerge, je jalpı Kırgızstandın içindegi şu santeknika karajatlarını satkan soğudager biznesmenlerge bulardın kolu açık, eşigi açık. Buyursa. Doğru. Bulacakta ofisinizler mi? Бияк офис, ооба. Биздин өзөгүбүз десек болот. Офиске кирели же. Бирде кадимкидей кеңсе. Бардык пландар доскаларга жазылган. Ушундай тартипте иш жүргүзөт экенсиздер да? Мына бул жакта пландар жазылыптыр. Кайсы жерге кандай кетет, эмне болот, э? Заводдордун түрү жазылган. Şu biyakta özün oturgan ofis, biyakta acil zakupa, biyakta şu 3-4 adam işte. Biyakta olsa buhalteri ecekeleriz. Arka komutu bizdin hesap barak. Arka jakta bizdin baza olsa bar. Biyakta özögü istesek bu otta. Özögü. Abdan jakşı. Sonu. Anda men bul çıkarlaştı. Jiyin tıktaymın. Urmattu mekendeşler. Urmattu Tezkavar kanalının görüşçüleri, sizler bugün Stroydom kampanyasının
Şu Çüy Cergesi'ndeki en çok sıkılatılan kavardar buldunuzlar. Cumuş keti vatat görüp durasızlar. 6000 metre kvadratta bu yerde tavar dizilip durasızlar. Alasızlar, satasızlar, cumuş tutacağız öğrenizler. Onun için ekranda telefon numaralarına çalıp aylanışıp bunlar benim hizmetlaşı öğrenizler. Ersen Mirza, rahatsızlık bildirem. Şunu bilinle biz bu yerde kelbeyi koymuyoruz. Daha canlı canlı canlılıklar olsa, bu yerde önlüğü olsa, buysa gelip tartıp bilge canlılık katarı köşetip durasız. Neyse, birinciden Allah dalam sizler de kol dolsun. Anan Atamikendik öndürüş katarı eyleviz, ölçüzü kol dolsun. Evet. Atamikendik öndürüştü, Kırgızstan'da öndürülgün tavarda özüyüz kol dolsuk. Anan ekonomika önü göt, öndürüş önü göt, vesüyü bulattı oğandar. Dura. Rahmat. Amansızlıkta görüşelim. Rahmat. Tınç bulunuzlar. Size de açama rahmat. Cemaatka hıntıma kıraşkerlik kalayım. Önüğü olsun. Amansızlıkta görüşelim. Tınç bulunuzlar. Görüşkence. Amantırınızlar.